Былтыры жакшы кочкорлордон алып койдум эле. Быйыл козуларын жакшы саттым, былтыркыга караганда чыйрак дагы болду, козуларым чоң чоң дагы болду деп базарлардан дагы угуп калабыз, бизге жекече кайрылгандардан дагы угабыз. Ал эми бул козулар былтыркы жайында туулган козулардан, өзүбүздөгү каштан кочкордун козулары, жалаң каралар. Ортодо дагы бир кызыл кочкор жүрөт, ал арашандын козу кочкор, эки тишке өттү. Бул жерде могул берки четте турган кочкорду сатууга, биз бери карап аткан кочкорду сатууга чыгардык. Баасы 100 000 сом, туугандар. Албетте, алам деген болсо, подробно так даана видеосун тартабыз параметрлери менен кошо. Кулак 20, бою 90, козу кочкор азыр арыгыраак, тиш жара элек болуш керек, бирок күзгүгө кубутка даяр болот, туугандар. Артта турган козу кочкорду дагы сатсак болот, анын баасында келишебиз, туугандар. Четтеги арыгыраак, аны бир аз семиришин күтөбүз. Кызылдын жанында турган каранын, эгерде кимге жаккан болсо, бул кочкорду дагы баасын келиштирип айта беребиз, туугандар. Кийинкиси, бүгүнкү чыга турган сатуудагы ушул оң жактагы баасы башы бийик козу кочкор калды. Ушул козу кочкорду 100 000 сом сурадык, туугандар. Дыйканба бул козу кочкорлордун атасы аябагандай жакшы кочкор болчу, бою метр 4 болчу. Ал эми козулары дагы атасынан калбайт деген үмүттөбүз. Бойлору дагы бийик, энелери дагы чоң чоң койлордун козулары. Могу сүзүшүп келаткан дагы артта калып калган оң тараптагы кочкор. Чала бересиздер, туугандар. Балким, ушул козу кочкорлор, мындан башка козу кочкорлорду издегендер болсо, чоң кочкорлорду издесеңиздер, Жаңы Дор каналы кайрадан сиздердин кызматыңыздарда, ар дайым байланыштабыз.